Суукта да, ысыкта дагы, аз маянада да, маяна болбой калган күндөрү дагы ушул 100 жылдан ашык тарыхыбызда сиздер эл менен кошо келатасыздар. Кызматынын түштүк аймагында жайгашкан түзүм бөлүмдөрүнүн башчылары жана күзөт бөлүмчөсүнүн, Кара Суу күзөт бөлүмчөсүнүн өз курамы Санарип күзөт борборун ачуу аземине тизилди. Саламатсыздарбы, жолдоштор! Болуңуз! Эркен тур, эркен тур! Бул иш чара негизинен биздин өлкөбүздүн президенти койгон тапшырмасынын негизинде, биздин министр Орун Мукашевдин койгон тапшырманын негизинде. Полковник Гульцов, полковник. Биринчиден, ушу алган сыйлыгыңыздар кут болсун. Биздин районубузда ушундай кырдаалдык борбор ачылып атышы биздин районубузда да мындан ары дагы кылмыштуулук азаят дегендин белгиси деп эсептейбиз. Элдин тынч жашоосуна, коопсуз жашоосуна салып аткан салымыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Муну көчүп баратсаңар, кайра чечип алып кетсеңер болот. Жок, аны үйрөткөн. Бул Wi-Fi менен иштейби? Wi-Fi, интернет и LAN провод менен иштейт. 700 өтмөкө. Байланыш кандай? Анда. Ана тиги банкта отурган башталбы? Келечектеги жылдын бюджетине ушул санариптештирүү маселелери да каралат. Ушул 100 таануучу камераларды көбөйтүп, ушул жергиликтүү бюджеттен дагы биз албетте сиздердин бүгүн баштап аткан ишиңиздерди улап, мындан дагы жардам беребиз деген ишеничтемин.